Жок, верно. Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Талас областы, Манас району, Покровканын тургундары, кандайсыздар? Буюрса, дагы бизге жаңы Шаурма Фуд ачылыптыр, туугандар, Покровкага. Бул жердин мекен жайы Покровкадагы Ажыбек Датка көчөсү, туугандар. Буну баарыңыздар билесиздер, центрга кетип аткан. Бул жакта таксилер турат. Анан бул жак бетте Үч Коргон рестораны, баарыңыздар билесиздер, туугандар. Үч Коргон рестораны, бул жерде автомойка ушунун эле жанында жайгашкан экен да, туугандар. Жакшы жерге жайгаштыр негизи, тынч бир отуруп кеткендечи. Бет маңдайында ушундай бензин сатат. Эми бул жерде Покровка кичинекей да, бат эле таап келесиздер, туугандар. Азыр ичине кирип көрсөтөбүз дагы эмнелер бар экенин. Анан негизгиси, бул жерге дагы мороженое келиптир да, мына сыртында турат. Нары бери өтүп мороженое жесеңиздер болот, туугандар. Окуучулар, ушул жерге келиңиздер. KFC дейт, пицца, шаурма, баардык түрлөрү бар экен, бургер, самса, блинчик дейт. Бисмилля деп ичине кирейик. Ичине киргенде мына жакшы экен, орундуктар бар, сиздер көрүп тургандай. Диван бар экен. Анан ассалому алейкум, кандайсың, жигит, жакшыбы ден соолуктар? Алейкум ассалам, келиңиз. Иштериң кандай болуп атат? Болот, болот, кудайга Буюрса, шүгүр. ачылыпсың сен да. Өтө жакшы. Ушундайлар көп ачыла берсинчи. Мисалы, каяка барсаң очередь. Кандай болуп атат анан? Качан ачылдың эле? Жумуштар жакшы, буюрса, бир айга жакын болуп калды эми, кол тийип, эми реклама кылып атабыз, буюрса. Сен ушул, мисалы, могу нерселерди кошуп, баарын даярдап туруп, анан ачкан экенсиң да? Ооба, Реклама ушулардын кылып баарын атабыз, кошуп, буюрса. дайындап, баарын даярдап болгондон KFC бар экен. Пита деген эмне ал? Пита деген шаурманын түрү да, лепешкага жазылат. Көптөр билбейт окшойт да. Пицца все виды дейт. Шаурма запеченный, шаурма классический, баардыгы бар экен да, кыскасы, бул Ооба, жерде. Шаурма запеченный, шаурма классический, шаурма сырный бар. Баардык түрү бар. Заказ кылсаңыздар да болот, доставка да бар бизде. А, суусундуктар ушул жерде турат. Аха. Кааласаң, холодильникте, э? Кааласаң, Муздаган ичемиз. Жакшы, ана кандай этти көрөйүк, э? Кандай кылып жазып атсаңар, бул жерге келип бир көрүп коюп. Эми эттин маселесин айтып кой. Бул кайсы, кандай Этти эт? биз полный сертификат менен заказ беребиз, халал баардыгы. Баардыгы баягы билсе керек, баардыгы эле Шафран деген неме. Ачылган өткөндө. Шафран деген ачылган, ошол жактын этин заказ беребиз. Бул өтө эле чоң сеть да негизи. Ошол полный сертификаты менен, халал, баягындай арзан эт эмес да булчу. 285тен алдырабыз да биз бул килосун. Жеп жүргөндөр, уже бул убакка чейин жеп жүргөндөр билет мунун уже кандай даамы кандай экенинчи. Жаңы эле бир эки бала жеп кетти, аябай даамдуу деп кетти го че-то. Ооба, клиенттер, кудайга шүгүр, бирок ошонун өзүндө да реклама кылып коюш керек болуп атат да. Азыр биз да эми өзүбүз ооз тийип көрөйүк, анда айтабыз да. Ооба, буюрса. А, жакшы. А KFCлер анан кайсы убакта же заказ менен алар? Заказ менен келип заказ бересиздер, 15-20 мүнөттүн ичинде KFCни дайындап беребиз. А, любой учурда келсе, даяр болуп. 24 штугу 960 сом, а так мындай штуктап да заказ берсе болот. Төртөө бешөө жейм дейт да бир адам. Штугу 40 сомдон. А, штугу 40 сомдон болсо жакшы экен. Төртөө бешөөң 200 сомго жеп кетет экен да. Жана ошондой эле бизде мондай визиткалар бар. Бул визиткаларды келесиздер, айтасыздар. Каждый сегизинчи шаурма бизден бекер болот да, белекке болот. Мини сегизинчи шаурма же болбосо на выбор кола, 1 литр Бул жерде кола. номер жазылды беле? Номер жазылган, артына печать басып беребиз датасы менен. Каждый сегизинчисине келгенде бекер болот да шаурма менен кола. Негизи мага бирөөнү берип койчу, керек болуп калат экен негизи. Жакшы экен. Ушул номериңе байланышып келебиз да. Иште анан эми жумуш убактысы канчадан канчага чейин? Биздин жумуш убактыбыз, буюрса, могу күн жылып келат, күн жылып келатканына байланыштуу бир 9дан кечки 10дорго чейин, буюрса, кудай кааласа, иштейбиз. Заранее чалып, неме кылып турсаңыздар, доставка да бар. Покровка ичи 50 сомдон, а мындай чет жактар болсо, кааласаңыздар, такси менен салып жибере беребиз. Заранее мындай даярдап берсе, чалып койсо болот. Аха, мындай даярдап берсе, чалып койсо, заранее келгенде дайын турат да шаурмасы. Анан дагы кандай шарттар түзө турган оюң бар бул жерге? Кондиционер коесуң го дейм ушу. Кондиционер коебуз, буюрса, кондиционер жакын арада коебуз. Өзүбүз жаңы эле ачылганыбызга байланыштуу ушундай шартты, буюрса, түзөбүз. Могу бир эки үч күнүн ичинде дагы келип отуруп, дагы татып кетсеңиздер болот. Бизде жана ошондой эле самсалар бар, пиццалар бар, дагы блинчиктер болот эми, буюрса. Мороженое бар экен, э, жакшы экен. Мороженое аппараты бар, анан куйма. Бала чакасы менен келип, ушул жерден каалагандар мороженое жей берет экен. Ооба. Жана ресторанга, тойго келгендер эле келип мороженое жей берсе болот экен. Түбүндө эле экенсиң как раз. Өткөн кеткендер, жолдон деле өткөн кеткендер деле жеп турса болот келип. Мороженое канчадан? Мороженое 30 сомдон и 50 сомдон бар. Рожок чоң болот да, и ар кандай сместери бар, могул немеси. Клубничный бар, и карамель, шоколадный бар. Ошол. Өтө жакшы, анда ишиңе ийгилик. Жакшы. Биздин Покровкабыз өнүгө берсин, көп нерселер ачыла берсин, ушундай эл кызматына жүрө бер, э. Жакшы экен өтө. Ошол буюрса, ушундай жаңы эле микрофонду алып, ушу менен тартып атабыз. Жакшы эле угулса керек. Туугандар, анда келиңиздер, Покровканын центринде эле жайгашкан бул жер. Оңой эле таап келесиздер, туугандар.